мээримдүү жана ырайымдуу Аллах Тааланын аты менен. Аллах Таала Куранда айтат: Аллахка жакшы карыз берген ким, ал аны ага көп эселеп көбөйтүп берет. Бакара сүрөсү. Аллаху акбар. Куранда Аллах Таала садаканын фазилети тууралуу Бакара сүрөсүнүн 241-аятында да айтат: Аллах жолунда малдарын нафака кылган адамдын мисалы бир дандан 7 машак өсүп чыгып, ар бир машакта 100 дан түшүн бергенге окшойт. Ал дегени бир данды эксең 700 дан түшүн бергенге окшош. Бир сом Аллах жолунда жумшасаңар, бир сомар 700 сомго чейин көбөйтүлүп сооп берилет. Балким андан да көбүрөөк сооп берилет. Кайры садака кылган адамдын ниетине, ыкласына, кыйналганына карап берилет. Аллаху акбар. Аллахым берешан колдордон кылсын, берешан бейишке жакын. Аллаху акбар. Кийинки аят хадисте Анас радиаллаху анху айтат: Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айткан: Аллах Таала жерди жаратканда, жер токтолбой кыймылдап тура берди. Анан Аллах Таала тоолорду казык сыяктуу жерге какты эле жер токтоп калды. Периштелер тоонун катуулугун көрүп таң калышып айтышты: О Роббим, жараткан нерселериңден тоодон да катуурагы барбы? Аллах Таала айтты: Ооба, тоодон да катуурагы темир болот. Жана периштелер айтты: О Роббим, темирден да катуураак нерсе барбы дегенде, Аллах Таала айтты: Ооба, ал от. Жана периштелер айтты: О Роббим, оттон да катуу нерсе барбы дегенде, Аллах Таала айтты: Ооба, ал суу. Жана периштелер айтты: О Роббим, суудан да катуу нерсе барбы дегенде, Аллах Таала айтты: Ооба, ал шамал. Жана периштелер айтты: О Роббим, шамалдан да катуу нерсе барбы дегенде, Аллах Таала айтты: Ооба, ал адам баласынын садакасы. Садаканы жашыруун кылса, оң колу менен бергенин сол колу билбей калса, ушундай садака жогорудагы айтылган катуу нерселердин баардыгынан катуу болот. Аллаху акбар. Эгер садакаңарды кедейлерге жашыруун берсеңер, өзүңөргө жакшыраак болот деп айтылып атат. Алхамдулиллах. Кош келиңиздер. Аллахым ыраазы болуп, өз ыраазы кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Робби зидни илман нафиан ва ризкан тайибан ва амаlan муттакаббалан. Аллахым баарыбызды укканыбызга амал кылуучулардан кылып, өзүнүз берешен сүйүктүү бай мусулмандардан кылсын. Амин. О момундар, Аллах Таала кийинки аятта айтат. Бул Бакара сүрөсүнүн 264-аяты. Астагфируллах. О момундар, кылган садакаңарды милдет кылып, садака берген адамыңарга ыза берип, садакаңардын сообун жоготуп албагыла. Эл көрсүн деп садака кылып, сообун жоготпогула. Силер кийинки аятта айтат. Астагфируллах. Силер жакшы көргөн малыңардан нафака кылмайынча жакшылыкка жете албайсыңар. Аллах Таала таза, пакиза зат, андыктан таза адал малды гана кабыл кылат. Аллаху акбар. Аллах жолунда Бакара сүрөсүнүн 262-аятында да айтат. Астагфируллах. Алла жолунда малдарын нафака кылып, артынан милдет кылбагандар жана ыза беришпеген пенделер үчүн Аллах Тааланын астында чексиз сооптор бар. Жана аларга коркунуч да жок. Жана алар кайгырып капа да болушпайт. Аллаху акбар. Хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айткан: Кээде 1 дирхам акчанын сообу 1000 дирхам акчанын сообунан өтүп кетет. Аллаху акбар. Бир жакшылык ким дейт? Бир жакшылык кылса, анын бир жакшылыгы 10 жакшылыкка көбөйтүрүлөт. Аллаху акбар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: Кайрымдуулук бейиштен өсүп чыккан бир дарак. Ал дарактын бутактары дүйнө жүзүнө асылып турат. Ал эми ошол кайрымдуулук дарагынын бир бутагын кармаса, ошол бутак кармаган адамын жетелеп бейишке киргизет. Ошондой эле сараңдыкта тозокто өсүп чыккан бир дарак. Анын бутактары дүйнөдө асылып турат. Ким ал дарактын бутагын кармаса, аны тозокко жетелеп алып барып киргизет. Аллах ажырымынан ары сактасын деп, бейишин насип кылсын деп отурабыз. Аллахым бейишин насип кылып, тозогунан өсүн сакта. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айткан: Силер өзүңөрдү тозок отунан сактап калгыла. Бир курманын жартысын садака кылып болсо да, ал дегени садакага өтө көңүл бургула. Кайры кылганы эч нерсеси болбосо да, бир курманын жартысын болсо деле кайры кылсын.
бул аз нерсе канчалык сооп болот эле дебесин. Кайырдын асы болсо деле эртең кыямат күнү тосокко парда болот. Аллаху акбар. Анасы радиаллаху анху айтат, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айткан, садака 70 түрдүү балелердин жолун тосот. Балелердин эң жеңили мако, пес оорулардан жогору балелердин бардыгын кайтарат. Аллаху акбар. Балелердин эң жеңили мако, пес оорулардан жогору балелердин бардыгын кайтарат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айткан, ким үйүнө келген мейманды сыйласа, ал мени сыйлаганы, ким мени сыйласа, Аллах Тааланы сыйлаганы, ким келген мейманды жаман көрсө, ал мени жаман көргөнү, ким мени жаман көрсө, Аллах Тааланы жаман көргөнү. Жана пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айткан, бир момун адамдын үйүнө ыйман келсе, ыйман менен кошулуп, 1000 береке жана 1000 рахмат келет. Жана пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат, бирөөнүн үйүнө мейман келгенде, мейманды жакшылап күтүп алып, урматтап, сыйлап, асына тапкан тамагын койсо, Аллах Таала ага бейиштин эшигин ачып коет. Аллаху акбар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Табук согушуна жөнөгөндө адамдарды чакырып жыйнап, аларды садака кылууга үндөдү. Сахабалардын арасынан Абдурахман бин Ауф 4000 алтын алып келип ортого таштап айтты, о Аллахтын элчиси, менде 8, Аллах андан ыраазы болсун, 8000 алтыным бар эле, 4000-ин өзүмө жана үй бүлөмө нафака кылыш үчүн калтырдым, 4000-ин Робим Аллахка карыз бердим деди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ага батасын берди. Аллахым сага береке берсин, үйүңө калтырган малыңа да, Аллах жолуна кайры кылган малыңа да деп. Аллаху акбар. Усман бин Аффан туруп айтты, Аллах андан ыраазы болсун, о Аллахтын элчиси, ушул согушка баруучу жоокерлерден курал жарагы, кийим кечеси, тамак ашы, минерге улоосу болсо, бардыгын камсыз кылуу менин мойнумда деди. Аллаху акбар. Ушул учурда Бакара сүрөсүндөгү 261 аят түштү. Аллаху акбар. Ушуга байланыштуу менен Бакара сүрөсүндөгү 261 аят түштү. Астагфируллах, Аллах Таала айтат, Аллах жолунда малдарын нафака кылган адамдардын мисалы бир өрөөндөн 7 баш машак өнүп чыгып, ар бир машакта 100 үрөн болгон сыяктуу. Жана Аллах Таала калган пенделерине андан да көбүрөөк сооп берет. Себеби Аллах Тааланын мүлкү өтө кең, билүүчү зат. Аллаху акбар. Андыктан факих айтат, кайры кылган адам эгин эккен дыйкан адамга окшош. Аллаху акбар. Эгер дыйкан сак болуп, өзүнүн дыйканчылык иштерин аткарса, түшүмү жакшы болот. Жана жер да урук эккенге ылайыктуу жер болуусу керек. Ошондой эле садака кылган адам өзү такыбалуу адам болсо, тапкан малы да пешене тери менен, адал жолу менен тапкан акча болсо, садаканы берген жери да жакшы жер болуп, Аллах жолуна жумшай турган болсо, берген садакасынын сообу ошончолук көп болот. Аллаху акбар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат, кыямат күнү махшарда адам бул дүйнөдө кылган соодасынын көлөкөсүндө болот. Адамдардын арасына өкүм чыкканча. Аллаху акбар. Хикая. Айша радиаллаху анха базардан бир кызматкер сатып алып, Жабраил алейхиссалам Мухаммед саллаллаху алейхи ва салламга айтты, бул кулду үйүңдөн чыгарып жибер. Базардан Айша радиаллаху анха эмне кылыптыр? Бир кызматкер сатып алды дейт. Жабраил алейхиссалам келиптир дагы пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга айтты дейт. Ал кулду үйүңдөн чыгарып сал деди. Ал тосок элинен болот. Айша радиаллаху анха ал кулду үйүнөн чыгарып колуна бир аз курма берет. Жолдо жеп кетесиң деп. Ал күнү жолдо бара жатып курманын жарымын жегенде бир сурамчыга жолугуп калган курманы сурамчыга садака кылат. Жабраил алейхиссалам келип пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга айтат, Аллах Таала буйурду, ал кулду кайтарып алып кел деп. Себеби колундагы бир аз курманы өзү муктаж болсо да, өзү жебей садака кылды. Аллаху акбар.
Habibi Ajami'nin ayalı bir günü kamır жасап, отун терип келейин деп отунга чыгат. Ошол учурда бир сурамчы келип калат. Хабиб камырды сурамчыга берип салат. Аялы отун терип келип камырды таппай Хабибтен сурайт. Ал бир сурамчы келди эле, эч нерсе таппай камырды ага бердим дегенде аялы ачууланып отуруп калат. Бир аз убакыт өтпөй эле бир киши келип эшикти кагат. Хабиб эшикти ачып караса бир киши турат. Бир колунда нан, бир колунда эт бар экен. Хабибке берет. Хабиб үйгө кирип аялына айтат. Көрдүңбү, Аллах Таала биздин садака кылган камырыбызды канча эсе көбөйтүп берди. Жана эч канчалык убакыт өтпөй эле кайтарды. Аллаху акбар. Хабиб Ажами бир күнү 10.000 дирхам садака кылып айтат. О, Робим, ушул садакам менен мен өзүмдү азабыңдан сатып алдым. Мен өзүмдү азабыңдан сатып алдым. Жана 10.000 дирхам садака кылып айтат. О, Робим, эгер биринчи садакамды, экинчи садакамды кабыл кылган болсоң, бул үчүнчү садакамды да кабыл кылгын. Жана 10.000 дирхам садака кылып айтат. О, Робим, эгер үчүнчү садакамды кабыл кылган болсоң, бул төртүнчү садакам ошонун шүгүрчүлүгүнө болсун. Аллаху акбар. Демек, Аллахым ошо кылгаткан садакаларыбызды кабыл кылган болсун. Берешен кудурет эси Аллахым берген нерселерин Аллах жолуна берүүчү колдордон кылсын баарыбыздын Аллахым ката кемчилик күнөөлөрүбүздү кечирип, эки дүйнө бактылуу насип кылып, өзү ыраазы болуп, өзү ыраазы кылып, өмүрүбүзгө, убактыбызга, илимибизге, аракетибизге Аллахым береке берсин. Аллаху акбар. Аллахым илимибизди арттырсын. Өзүнүн пайдалуу нурлуу амалдары менен алек кылып, сүйүктүү кулдарынан кылып, сүйүктүү кулдары менен бирге кылсын. Амин. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн дуасында эмненин жакшылыктарын сураса, Аллахым амин деп алакан жайган ар бирибизге кабыл кылсын. Көрүүчү, угуучу, Аллахым сырларды билүүчү, дуаларды кабыл кылуучу, аз эле ибадатыбызга чексиз соопторду берүүчү берешен кудурет ээси Аллахым кабыл кылсын. Аллахым ыраазы болуп, өзү ыраазы кылсын. Амин. Ya Arhamar Rahimin, subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya Arhamar Rahimin, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan. Allah'ım özü kabul kılıp, özü razı olup, özü razı olup, özü kuandırsın. Amin. Onun dolu salavat. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Cezallahu hanı Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem abi mahvahluhum. Amin. Bölüşüp çeksiz soopторго ээ болуңуздар. Аллахым ыраазы болуп, өзү ыраазы кылсын. Амин. Өмүрүбүз, күнүбүз ийгиликтүү, берекелүү болсун. Аллахым өзү коргоп, өзү колдосун. Аллах ыраазы болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Кийинки сабактан жолугушканча көп укканыбызга амал кылып, садака кылуучулардан кылсын Аллах.